Жогорку кеңештин депутаттары мыйзам чыгаруу менен биргеликте контролдук функциясы бар да. Анан мен комитеттин чечимине мындай карап отурам да. Карап отуруп бүгүнкү күндө комитет ушу көзөмөлдү алып салуу жөнүндө маселени коюшуптар да. Бул менин оюмча туура эмес да. Эмне үчүн дегенде биздин мамлекеттин тышкы карызын негизги дээрлик көпчүлүгүн ошол жол тармагы түзөт. Бул мамлекеттин бюджетинен каржылана турган баягы акча каражаттары да. Эми акыркы күндөрдөгү проекттерди карап көрүңүздөр. Мисалы үчүн Бишкек Карабалта жолу. Бул жерде 45 километр жол. Жалпы ар бир километр жолго 1,560,886 доллар бир километрине баягы акча каражатын колдотулат. Бирок доллар менен эмес, бүгүнкү курс менен эсептегенде бир километрине 120 миллион сом. Бул проекттердин баарында проблема бар. Өзүңүздөр билесиздер. Туурабы? Бүгүнкү күндө бул проект баштапкы суммасынан дагы 7 миллион долларга кымбаттай турган болуп атат. Туурабы? Жанар Саматович. Аны аныктап атабыз. Эмнени аныктап атасыздар? Бүгүнкү күндө бул жол өзүнүн расписаниясынан кечигип атат. Туурабы? Бир жылга. Кечигип атат, туура. Кечигип атат. Карасаңыздар, эми бизде акприем сдача болгонго чейин бул маселени контролдон албай турушубуз керек. Бул биздин негизги конституциялык укуктарыбыздын бири болуп эсептелет. Мына же болбосо Маданият Жалабат жолун караңыздар. Бул жерде 67 километр жол 72 миллион долларга утуп алып атат компания. 1 километр жол 1,074,626 долларга. Мындайча айтканда бүгүнкү курс менен эсептегенде 1 километр жол 82,746,268 сомго жасалып атат да. Сиздер айтсаңыздар, бул проектти институттар эмнени карап туруп проектин жасап чыкты? Эгерде проект жасала турган болсо, эмне үчүн бир жерде кемчилдикти калтырып коюп атат? Ошол эле тендердик комиссиянын мүчөлөрү ким болгон? Азырга чейин ким? Ушул тендер жүрүп аткан мезгилдеги тендерни комиссиянын мүчөлөрүн бизге бериңиздерчи, биз анализ кылып көрөлү. Министрден башка ал жерде куратор дегендер бар. Мынау тендерлер жүрүп атканда ким куратор болгон? Сизге караганда кураторлордон көбүрөөк коркот. Же туура эмес айтып атам. Биз бул ыйлай турган нерсе. Ыйлай турган нерсе. Дагы бир мисал айтып келейин. Мына сиздердин Минтранстын орун басары кечирип коесуз, Кубанычбек Мырзабекович. Эметип калып атат. Кечирим сурайм. Сиздердин министрдин орун басары Жусуп Алиев 500,000 доллар баягы взятка алып аткан жеринен по факту кармалып атат да. Туурабы? Анан эми ал эртең сот чечет эмичи? Ал жерде болгону мындайча айтканда мен жогору жакта 120 миллион сомдон ар бир километри айланган жерлерди айтып өтүп кеттим да. Бул жерде ошол эпкин баш кууган жолдору бул жерде 89 километрден 159 километрге чейин 70 километр жол экен. Бул 70 километр жолго жалпысынан 40,750,971 долларга утуп алган экен. Туурабы? Мындайча айтканда 1 километрге 582,000 доллар 582,000 доллар 156. Туурабы? Эми элестетиңиз. Ушул 1 километрге 500 болгон жерде 500,000 доллар жатка алган экен да. А 1 километрге 1,5 миллион доллар болуп аткан жерде эмне жумуш болгон? Коррупция боюнча сөз болуп атат.
Kaşı kampanyalar ұтып алды. Мына подрядчиктер, ген подрядчиктер ұтып алған. Ошол маданият жаллават жолуна кайсы компания ұтып алды? Азвир деген компания. Азвир деген компания. Алар канча компанияга субподрядка берди? Сиздерде маалымат барбы? Так, эки компания уж керек, эки компания. Эки компания канча километрден берди? Но мен толук маалыматты Маалыматты бүгүн беришиңиз керек. Болбосо биз кантип жооп коебуз? Алардын бир техникасы жок. Ал жерде ата мекендик компаниялар бүгүнкүндө субподряд менен жасалат. Жалган айтып атамбы? А, ошолордун договорун хотя бы карап койгулачы. Мына ар бири 1 миллион канчалар? 1 milyon 74 bin 626 dolarlığa gen padriyatçı kutu alıptır. Sub padriyatka kançağı alıptır. Onlar doku orunda yaşırmaydı da. Görüp durup usul cönünde bizge malumat verip koyma ister. Anan ayıta ister. Bizden atamekendik kampanyalar yaşay albayt. Onların tacribası jetpeydi. Birok yaşavatka ne gizge bizden atamekendik kampanyalar bol otpayıl. Алар берген суммадан 300 000 долларга аз кылып 1 миллионду 700 000 доллардан жасап аткан компаниялар болду. Эмне үчүн биздин ата мекендик компанияларды силер мындай жерге уруп атасыңар? А бирок ошол тендерни комиссияда ошол эле кишилер отурат. Проектнин үстүндө ошол эле кишилер отурат. Жооп берип коюңузчу. Кинде маалымат барбы? Ошол эле бир эле маданият жаллабатчылыгы боюнча ген патриотчик алыптыр мына 1 миллион 72 миң доллардан 1 миллион 74 миң долларга. Анан ким жасап атат? Кайсы компания? И канча сомдо ортодогу договорлорун бизге берип койгулачы? Алар эмне үчүн ген патриотчик бир техникасы жок, бир колунда лопаткасы жок утуп алат? Айтпай чыгарып анда донорлорго. Биз жол бүт эле токтотуп турайлы деп. А силер жакында соттошосуздар бул боюнча.